Ayтканда өзүңөр деле түшүнүп атасыңар да 70% балдар. Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Айбек Шаменов мектеп окуучуларынын коопсуздугу боюнча кеңешме өткөрдү. Жыйынга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, укук коргоо органдары жана мектеп жетекчилери катышып, кылмыштуулукту алдын алуу боюнча сунуштар айтылды. Облус башчысы 16 мамлекеттик орган менен иштөө натыйжалуулугун жогорулатууга чакырып, мектептерде тарбиялык сааттарды жакшыртуу, балдарды пайдалуу иримдерге тартуу, терс көрүнүштөргө бөгөт коюу жана ата-энелердин жоопкерчилигин күчөтүү боюнча тапшырмаларды берди. Ар бир мектепке инспектор коебуз деп атат, бул жакшы нерсе. Ошо инспектор ата-энелер менен иштеш керек да. Бардык ата-энелерди эмес, ошонун ичинде бир көп болсо бир мектепте 10га жакын лидер болсо керек. Ар бир класста мындай тербесек, эми мектептин эжекелер, агайлар билет, алардын баардыгы негедир ошол нерсени дагы айтпай атат да. Айтса эле болот, сен мектепте айтпа сатпа деген принцип азыр турат. Любой мектепте болуш керек. Мүмкүн азыр жоморт айтпастыр, но ошол жерде дагы бар өздөрүнүн бир ички мындай да.